Бийикте булуттар калкып койдор көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Кандайсыңар, достор? Силерди көргөнүмө аябай кубанып атам. Омей, ай, карагылачы, балдар, бир башкача буроо экен. Мен ушундай өзгөчө буюмдарды тапканды жакшы көрөм. Бул буроону жаныма салып алайын. Кыпчыткыч го? Бул дагы башкача кыпчыткыч экен. Балдар, ушундай өзгөчө буюмдардан ар түрдүү нерселерди, оюнчуктарды жасаса болот. Ой, бул эмне? Билейинчи азыр. Тобо кеч! Балдар, мунун эмне экенин билесиңерби силер? Туп-туура. Бул ширеңке. Башкача экен, э? Апам от тутантат муну менен. Мен көргөм. Мен да ушинтип көрбөйүнбү? Кандайсың, Актан? Кандайсыңар, достор? Актан, эмне кылып атасың? Өзгөчө буюмдарды издеп жүрөм. А силер эмне кылып атасыңар? Биз чоң атабызга баратабыз. Анда мен да силер менен барам. Жүрү барсаң. Саламатсызбы, чоң ата? Саламатчылык, чүрпөлөрүм. Чоң ата, чоң ата, бизге жомок окуп бересизби? Кызыктуу болсун. Кызыктуубу? Мейли анда. Менин аябай бир кызыктуу жомогум бар. Ошону окуп бериңизчи. Биз укканга даярбыз. Уккула эмесе. Бул илгери, а балким жакында эле болсо керек, бир бала болуптур. Анын аты силердин досуңардыкындай Алишер экен. Бир күнү Алишер үйүндө жалгыз калыптыр. Момпоси жегиси келгенби? Шкафты ачса эле бир кичинекей кутуча турган экен. Ширеңке. Кадимки эле ширеңкеби? Кадимки эле ширеңке. Ал ширеңке менен Алишердин апасы от тутандырчу. Алишер да от жаккысы келиптир. Ширеңкенин бир талын алып туруп чагыптыр. Ошондо капысынан эле ширеңкенин учкуну жылт этип учуп чыгып, бөлмөнүн ичин аралап күйгүзө баштаптыр баарын. Ай, анан эмне болуптур я? Ашкана түтүнгө, жалынга толуп чыгыптыр да, капысынан бир коркунучтуу үн угулуптур. Рахмат сага, Алишер, деген экен. Сен мени сыйкырдан куткардың. Мени ак көңүл сыйкырчы Асан Кайгы сыйкырлап таштаган болчу. Ширеңкенин ичине салып койгон. Эгер ширеңкени кайсы бир бала күйгүзсө, ошондо гана сен бияктан чыгасың деген болчу. Сен кимсиң дептир калтырап корккон Алишер. Мен кардуу сыйкырчы Оттукмун дептир. Алишер жүрөгү түшүп эшикке чуркап чыгыптыр. Ай, ай, аябай кызыктуу жомок экен. Туурабы, Акылай? Туура. Чоң ата, ар жагын окуңузчу тезирээк. Ар жагы? Жок. Мына карагыла. А эмне үчүн жок? Түшүнсөм буйрубасын. Чоң ата, а жомоктун уландысы гана? Уландысын билгиңер келсе, чүрпөлөрүм, силер өзүңөр жомокко саякатка барып, Алишерге жардам берип келишиңер керек. Ура! Дагы жаңы окуяларды башыбыздан өткөрөт экенбиз. Чоң ата, а биз жомокко кантип саякаттайбыз? Санаркабагыла, мен силерге жардам берем. Бир, эки. Өф, түтүн жыттанып атат. Мына, Алишер. Кандайсыңар, балдар? Мен аябай жаман иш кылып койдум окшойт. Туура айтасың. Эми эмне болот? Тезирээк ак көңүл сыйкырчы Асан Кайгыны табалы. Ал каардуу оттукту жеңип чыксын. Туура айтасың. Кеттик. Карагылачы, түтүн. Балким, оттук бияка келип калгандыр. Ой, ой, от куураган чөпкө жакындап калды. Азыр биякта да өрт чыгат. Эмне кылабыз анан? Чоң өрткө айлана электе могул бурчтагыны өчүрө бербейлиби? Туура айтасың. Келгиле, өрттү эмне менен өчүрүш керек экенин ойлонуп көрөйлү. Балдар, өрттү чүпүрөк менен өчүрсө болобу? Нет, нельзя потушить. Жок, чүпүрөк күйүп кетет. Анан өрт ого бетер күчөйт. Мен билем. Туура айтасың, Алишер. Чүпүрөк менен өрттү өчүрө албайсың. А балким, кагаз менен өчүрүп жүрбөйлү өрттү? Кагаз менен өчүрсө болбойт. Койчу, Айтакай, эмне деп атасың? Кагаз деген аябай катуу күйөт да. Аны менен өрттү өчүрө албайсың. Кагаз заматта күйүп кетет. Анда суу менен өчүрүп жүрбөсүн өрттү. Балдар, өрттү суу менен өчүрсө болобу? Кандай дейсиңер? Өрттү суу менен өчүрсө болот. Өрттү суу менен өчүрүш керек. Туура айттыңар. Суу менен өчүрсө болот. Азаматсыңар, балдар. Өрттү суу өчүрөт. Тезирээк өчүрбөйлүбү анда? Өчүрдүк. Бирок баары бир түтүн чыгып атат. Анда оттук жакын жерде го. Ой, болбойсуңарбы анда? Кимди күтүп атабыз? Тезирээк ак көңүл сыйкырчыны таба калалы. Мына ак көңүл сыйкырчынын үйүнө келип калдык. Достор, бизге ак көңүл сыйкырчыны чакырганга жардамдашкылачы. Колуңарды момундай кылып туруп, өрт, өрт деп кыйкыргыла. Эми баарыбыз чогуу кыйкырабыз. Өрт, өрт! Өрт, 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 өрт! Каякта? Эмне? Өртпү? Саламатсызбы, сыйкырчы Асан Кайгы? Ишибиз жаман. Мен оттукту кутудан чыгарып ийдим. Уруксаатсыз ширеңке алып күйгүздүң беле? Ооба. Бекер кылыпсың. Эми мен жардам берем. Каардуу сыйкырчы оттукту сыйкырлап таштайм. Биз тезирээк кайра кетишибиз керек. Болбосо ал дүйнөдөгүнүн бүт баарын өрттөп ийет. Коркпогула. Келген жагыңарга силерди тез жеткире турган сыйкырдуу сөздөрдү билем. Бир, эки. Ай, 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 ай. Оттук аябай көп жерди өрттөп таштаган турбайбы? Эми эмне кылабыз? Кеседе суу, үйдө өрт, капаста куш, зынданда оттук. Болбой атат. Оттук аябай күчтөнүп алган турбайбы? Сыйкырымдын алы жетпей атат. Баары өрттөнүп кетеби эми? Жок, баары эмес. Балдар, эгерде өрт көрсөңөр, эмне кылыш керек эле, эсиңердеби? Чоң кишилерге айтыш керек. 101ге телефон чалыш керек. Туура айтасың. Өрт өчүргүчтөр бизге жардам берет өрттү өчүрүш үчүн. Эмне карап турабыз, чалбайлыбы анда тезирээк. Оюнчук эмес шеренке, ойнобо, балдар, от менен. Оюнчук эмес шеренке, ойнобо, балдар, от менен. Чаппагыла, шеренке, чыгып кетет өрт деген. Чаппагыла, шеренке, чыгып кетет өрт деген. Балдар, чакпагыла, ширеңке. Чыгып кетет өрт деген. Ура! Силер оттукту жеңдиңер, азаматсыңар. Балдар бизге жардам беришти да. Рахмат силерге, достор. Бирок баары бир оттук үйдү тыйпыл кылып өрттөп таштады. Көрсө, ширеңкенин кичинекей эле бир талынан ушундай жаман иш болуп турбайбы. Мен мындан ары ширеңкени колума албайм. Туура кыласың. Эми мен алакан чабамын, анан дароо баары мурдакы калыбына келе түшөт. Ура! Рахмат силерге, достор, рахмат, ак көңүл сыйкырчы. Жакшы кал, Алишер. А үйүбүзгө кайтып кетебиз эми. Чын эле биз жомоктун ичинде жүрөбүз да. Силерге да жардам берем, досторум. Бир, эки, жолуңар шыдыр болсун, балдарым. Мына жомок да бүттү. Жактыбы силерге? Жакты, рахмат сизге, чоң ата. А мен эми түшүндүм баарын. Мага азыр ширеңке алганга болбойт, анткени кичинекеймин. Туура кылдың. Болбосо кокус оттукту чыгарып ийсең, өрт чыгат. Бизге анын таптакыр кереги жок. Туура айтасыңар, азаматсыңар, чүрпөлөр. Балдар, биздин үйгө кайтчу маалыбыз келди. Эртең келишебиз. Анан жаңы окуяларды башыбыздан өткөрүү үчүн саякатка чыгабыз. Күн батты, жашыны.